аткезчилик жүк ташуу үчүн колдонулган унаа мамлекеттин кирешесине конфискацияланды бул тууралуу мамлекеттик бажы кызматы билдирет маалыматка ылайык баткен облусунда кыргыз жаранынын башкаруусундагы Hyundai Porter үлгүсүндөгү унаа токтотулган текшерүү учурунда унаадан жыйырма беш желим капка салынган карниз үчүн пластик шакекчелер беш капка салынган карниз үчүн кармагычтар табылган кармалган товардын жалпы салмагы беш жүз жыйырма эки килограммды түзгөн жүктүн бажы тариздөөдөн өткөндүгүн тастыктаган эч кандай документтер болгон эмес аталган иш боюнча материалдар мыйзамдарга белгиленген тартипте кароо жана чечим чыгаруу үчүн баткен райондук сотуна жөнөтүлдү баткен райондук сотунун эки миң жыйырма үчүнчү жылдын биринчи мартындагы чечими менен унаа мамлекеттин кирешесине конфискацияланган